Жумурткадан кыр издебегиле Барпы айылынын аксакалдары президентти тосуп алганы боюнча кайрылуу жасашты. Сузак районунун Барпы айылында президенттин кортежи өтүп бара жатканда тургундар желек көтөрүп турганы боюнча сын айткандарга айыл аксакалдары жооп кайтарды. Бул тууралуу видеону социалдык тармактын колдонуучусу Өткүрбек Рахманов жарыялады. Анда аксакалдар эл өзү президентти сыйлаганы үчүн жол жээгине чыгышканын айтып, жумурткадан кыр издебөөгө чакырды. Урматтуу кыргыз эли, кечээки окуя боюнча туура эмес маалымат таратып жаткандарга айткым келет. Душмандыктын, көрө албастыктын чеги бар. Биз чын көңүлдөн Садыр Жапаровду тосуп чыкканбыз. Президентти түбөлүк колдойбуз, иштерине ийгилик каалайбыз. Мурдагы президенттердин баары мындай иштерди аткарган эмес. Жумурткадан кыр издеп жатасыңар. Садыр Жапаров эл сени менен деген аксакалдардын бири. Ошондой эле аксакалдар президент Садыр Жапаровдун жасап жаткан иштерин айтышты. Анда карапайым калкты жер салыгынан бошоткону, кумтөрдү мамлекетке кайтарганы айтылат. Булак супер чекиткейжи. Сыймык Жапыкеев, мен элди ойготтум. Финансы полициясынын мурдагы төрагасы Сыймык Жапыкеев азыр эмне менен алектенип жүргөнүн билдирди. Фейсбукта, Инстаграмда мени издегендер көбөйдү. Кайда жүрөт, эмне чыкпайт дегендер көп. А мен болсо элди ойготуп коюп, эми өзүм уктадым. Ушинтип эле көрүнбөй үйдө отурам деп билдирүү калтырган Жапыкеев. Ал буга президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасап, айланасындагы адамдар аны анга түртүп жатканын айткан. Булак медиа центр чекиткейжи. Чин, нам, кресло алып тынчып калгандар. Жарандык активист Атай Бейшенбек уулу саясатчылар Сыймык Жапыкеев, Темирбек Асанбеков жана Максат Мамыткановду издеп, баракчасына пикирин жазды. Ушул көлдүк абаларымды көргөн билгендер барбы? Неужели звание алып же кресло ээлеп эле тынчып каласыңарбы? Ал күндөрдө эле бат эле өтөт го, анан кайра кантип чыгасыңар? ЕАЭСтин эмне деген мүмкүнчүлүктөрү бар? Жөн министр эмес, ол чойгон 5 мамлекеттин бирдиктүү министри болуп, бир натыйжалуу иш-аракеттер болбосо, эртең калп шылтоолорго ишенбейбиз. Азыр колдон келбей жатса, моюнга алып бошоткула да. Жоопкерчиликсиз элге ар кайсыл фантастикалык убадаларды берип алып, анан шылтоо айтып кеткениңер чо-то не то болуп калды, дейт активист. Булак ком Шекит пресс. Жылдыз Жолдошова, Садыр Жапаровдун бийлиги эми кумтөр маселесинде башка президенттерге, чиновниктерге айып күнөө коюуга укугу жок. Садыр Жапаровдун бийлиги мындан ары кумтөр маселесинде башка президенттерге же чиновниктерге айып күнөө коюуга укугу жок. Бул тууралуу саясатчы Жылдызкан Жолдошова өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыкты. Аскар Акаевдин кумтөр маселеси боюнча бүт айыптоолор толук алынды, деп билдирди Талгарбеков. Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 5-чакырылышынын кумтөр маселеси боюнча. Аскар Акаевден баштап көптөгөн чиновниктер күнөөлүү экенин тастыктап, баарыбызды ынандырган, айрыкча мени. Биз ишенгенбиз жана колдоп келгенбиз. Эгерде Аскар Акаев сүттөн ак болсо, анда кумтөр маселеси боюнча камалгандар Данияр Нарымбаевден баштап баары эркиндикке чыгышып, аларда толук кандуу акталышы зарыл. Мага түшүнүксүз, эгерде ушул маалымат чын болсо, кайсы себептер менен Садыр Жапаров өз позициясынан тайды? Бийликтин күчтүүлүгү адилеттүүлүктө, калыстыкта. Мына ушул эки нерсе мыйзамдан да жогору турат. Бекболот Талгарбековдун маалыматы чын болсо, анда Садыр Жапаровдун бийлиги мындан ары кумтөр маселесинде башка президенттерге же чиновниктерге айып же күнөө коюуга моралдык укуктары жок, деп белгилеген Жолдошова. Булак Назарнеws Чекит.org. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө кылмыш иши козголду. 2010-жылы убактылуу өкмөттүн башчысынын конституциялык реформа боюнча орун басары Өмүрбек Текебаев жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаев башкы прокуратурага сурак берди. Бул тууралуу Кеңешбек Дүйшөбаев Кактус медиага билдирди. Анын айтымында сурак Ош Жалал Абад облусундагы июнь окуясы боюнча болгон. Булак Назарнеws Чекит.org. Текебаев менен Дүйшөбаев июнь окуясы боюнча сурак беришти.
Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен Улуттук коопсуздук комитетинин мурдагы төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаев 2010 жылдагы июнь окуясы боюнча башкы прокуратурага сурак беришти. Бул тууралуу эки саясатчынын жакындары Азаттыкка билдиришкен. Өмүрбек Текебаев 17 декабрда 2 сааттай сурак бергени белгилүү болду. Парламенттик шайлоодон кийин президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев июнь окуясы кылмыш иштери боюнча тергөө уланып жатканын жакында коомчулукка маалым болорун билдирген. Булак элдик Чекит медиа. Кыздардын интимдик кызмат көрсөтүүсү Кара-Балтада жергиликтүүлөр топтолуп талап коюшту. Кара-Балта шаарынын жергиликтүү тургундарынын иштеп жаткан сауналарды жабуу боюнча жарыяланган видео кайрылуусуна ылайык текшерүү иштери башталды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Бул факт ИИМдин жана Чүй ОИПтин жетекчилигинин көзөмөлүнө алынган. 2021 жылдын 19 декабрында саат 15:00 чамасында социалдык тармактарга Кара-Балта шаарынын жергиликтүү тургундарынын шаардагы эки саунаны жабуу боюнча видео кайрылуусу жарыяланган. Анткени бул жерлерде жаш кыздардын интимдик кызмат көрсөтүү фактылары катталган. Кайрылууда ошондой эле эже карындаштары үчүн тынчсызданып жатышканы, алар да ушул жерлерге барып калышы мүмкүн экени айтылат. Саат 15:55 чамасында Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө аталган сауналар жайгашкан жерге 25-30 жаш жигит чогулгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Ушундан улам коомдук тартипти сактоону камсыздоо үчүн милиция кызматкерлери аталган жерге дароо жөнөтүлгөн. Бул маселелерди мыйзам чегинде чечүү зарылчылыгы тууралуу профилактикалык түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, чогулгандар саат 17:00 чамасында тарап кетишти. Ошол эле учурда милиция кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн түшүндүрүү иш-чараларынын жүрүшүндө чогулган адамдар интимдик кызмат көрсөтүү жайларын уюштурган белгисиз адамдарга чара көрүү боюнча арыз менен кайрылышкан. Бул арыз жана жергиликтүү тургундардын кайрылуусу Жайыл районунун ички иштер башкармалыгынын электрондук маалымат журналына катталган. Бардык иш-чаралар материалдардын негизинде жүргүзүлөт. Булак турмуш Чекитке ийже. Тазалык кызматкерлери айлык акынын кармалышына нааразылык билдирди. Ташкенттин Чилназар райондук көрктөндүрүү бөлүмүнүн кызматкерлери айлык акынын кыскартылышы жана кечиктирилип берилиши боюнча нааразылыгын билдиришти. Соц тармактарда тараган видеодон жумушчулар райондук администрациянын алдында нааразылык акциясына чогулганын көрүүгө болот. Буга чейин 300 000 сумдан кармашкан. Аванс жок, майрамдык төлөмдөр жок. Алар биздин эмгекти колдонушту билишет, бирок маяна тууралуу унутуп калышкан. Бизде кийим-кечек которо турган бөлмө жок. Баары бизди жектеп турушат. Ажатканага киргизишпейт, ашканада бир чыны чай беришпейт, деди Чилназар райондук көрктөндүрүү бөлүмүнүн кызматкерлеринин бири. Кийинчерээк Чилназар районунун акими Шавкат Мавлонов нааразы жумушчулар менен жолугушту. Райондук администрациянын маалымат кызматы кызматкерлердин айлык акысы төлөнүп берилерин кабарлады. Мындан тышкары аким көрктөндүрүү кызматкерлерин транспорт менен камсыздоону, айлык акыны 3-разряд менен эсептөөнү жана сыйакы төлөп берүүнү камсыздоону тапшырганы белгилүү болду. Булак Назар Ньюс Чекит.org.